Эфир салай карай улантабыз. Алгачкы конобузмен тааныштырганга даярбыз. Ардап келе көрүүчүлөр, студиябызда өзгөчө бир адам, инсан олтурат деп айтсак болот. Жан-Клод Ван Дамды жакындан тааныган байкебиз Өктөм Сапарулу. Салам алейкум, кандайсыз? Кутман таң. Бош убактыңызды ырдап калат деп да уктук. Бир жылы каткынайын деп атасызбы? Көп эле учурум бош болот да, бирок. Кандайсыз? Жаңы жылыңыз менен. Рахмат силерге жаңы жылга. Кандай өткөрүп алдыңыз жаңы жылды? Жаңы жыл сонун болду, буюрса быйыл өзгөчө. Эмне өзгөчөлүктөр болду? Салыштырмалуу. Быйыл жаңы жылды тоскон жокпуз дейм. Ошонусу менен өзгөчө. Анын себеп дегенде? Жаңы жылды тоспогонубуздун себеби биз жоро жолдоштор менен жылда тосчубуз. Өзгөчө болуп. Быйыл жаңы жылдан эки күндөн кийин эле бир досубуз той бермек. Жаңы жылга эмес, ушул той. Ошол тойдон баарын чыгарып ал дедиңиздер. Сонун жаңы жылга чейин бүгүн кандай маанай менен кирдиңиз? Сонун быйыл что-то жакшы жыл болот окшойт деп калдым. Жаңы жыл башталгандан бери эле ар кандай бир жакшы кубулуштар болот. Адам баласы эки түргө бөлүнөт экен да. Жаңы жылда жаңы пландар менен, жаңы иш чаралар менен, жаңы маанай менен баштагандар да болот экен. Бул нерсени көздөгөндөр да бар экен. Сөз түрдө бир нерсени баштоо үчүн жаңы жылды күтүп кажети жок дегендер да болот экен. Сиз кайсылардансыз? Мен деле ошол сөзсүз бир нерсе болуш үчүн жаңы жыл болуш керек дегенден алысмын. Бирок кантсе дагы бир мен биринчи күндөн баштайм дебейсизби? Ар бир биринчи күндөн. Жок, мен күндөрдү деле унутуп калам. Себеби мамлекеттик жумушта иштебегендиктен бизге дүйшөмбү же жума деген күндөр бизге айырмасы жок. Жылды унутпайсызбы негизи? Жылды унутпайм. Айды жылды унутпайм. Жок, канча дагы баягы ой пикирлер, пландар болот болуш керек. Сөзсүз түрдө эми бизде көбүнчө баягы число коюп туруп эме кылабыз, баягы биздин өзүбүздүн календардык план дегендерибиз бар. Себеби концерт, тойлор деген бар. Ошол күндөрдү карап турабыз. Бысмылда дегенде эле 2019 жылдын эсеби менен эмнеден баштадыңыз планды? Планды мен же беш баштаган жатасыз? 2019 баштаган жокмун, мен 2018 баштадым план. 2019 жылы концерт берем деп. Буюрса. Ошол концертке даярдым. Өзүңүз камай жакшы өткөрө алганыз концертиңизди. Негизи чоң жаңылык экен э? Ооба. 2019 баягы көптөгөн нерселерди күтөбүз, көптөгөн нерселер жасалыш керек деп өзгөчө каалоо тилектерди, ой пикирлерди дагы мамлекеттик деңгээлде дагы ушундай сөздөр айтылып калган учурлар болгон. Сиз кандай ойлойсуз? 2018 салыштырмалуу быйылкы жыл кандай болот болуш керек? Кандай максат, кандай эмеде? Сиздин өзүңүздүн чөйрөңүздү алабыз. Чыгармачылык. Шоу бизнес чөйрөсүн алабыз. Мен өзүм үчүн жооп бере алам. Мен 2019 жыл аябай өзгөчө болот деп даярданып турам. Рэпер дай баштайсызбы? Балким рэпер даш мүмкүн. Жаңы ырларды жазып атабыз. Ушул концертке кандай болгондо концерттин жогорку деңгээлде мыкты болуп өтөт деген ой менен жүрөм азыркы учурда. Анан ошол ырларды даярдап клиптерди эл эми өзгөчөлөрдү бир баягындай эл катары эмес бир элдин эсинде калчудай кылып ушу тартыкканга ошондой ыр жазганга аракет кылып даярданып башталабыз. Ушул суроону дагы узаткым келип калды теманы ачылгандан кийин. Чет өлкөлүк шоу бизнес биздикинен алда канча айырмаланат да, бул факт деп айтсак болот. Анан өзгөчө чыгыш элдери шоуга көбүрөөк басым жасайт да, концерт бергенде дагы баягы сахнага чыгып бийчилер менен эле ырдап коюп чыгып кетпей кандайдыр бир спецэффекттерди кошуп анан жардырууларды жасап ушундай бир башкача нерселерди жасайт да. Анан бир ойлоп кетем, эмнеге бизде ушундай нерселер жасалбайт депчи? Бизде деле жасаса, бизде деле жасаса болот аны, бирок анын баягы чыгымы өтө чоң болот. Аларды сөзсүз түрдө биздин Кыргызстанда жок, алдынан баягы техникалар аларды башка кошуна мамлекеттерден алып келиш керек болот. Демек өзүн актабайт экен бизде. Кыска сөз менен айтканда өзүн актабайт. Өктөм мырза, чет өлкөдө ушу кышкы эс алуу жөнүндө сүйлөшүп жатпайсызбы бүгүн? Бир жака барып кандай десем башка бир өлкөлөрдүн тоолорун көрүп лыжа тээп же сноуборд тептиңиз беле? Мен өзүбүздүн тоолордон эле бир лыжа тээп көрүп анын экинчи тепкиси болгом. Сонун Өктөм мырза, азыр экранда сүрөттөр чыгат, ошолорду комментарий узатып койсоңуз. Бул кайсы жерде? Бул Тайланд 2018. Позаңыз эмнени билдирет? Билбейм, шашылып шашылыш боюнча эле түшө берип турсуз. Бул азыркы моу сүрөттөрдүн баары эле Тайланд. Бул Тайландтын бул Пхукет деген баягы 2018 ошондо мыкты өткөн турбайбы? Тайландга барып Тайландга барып калдыңыз. Достор менен эс алганы. Бул деген
Хип-Хи деген остров кен, маягы пляж деген. Белгилүү актер Леонардо Ди Каприо тартыл, бир кино тарткан экен, пляж деген. Ошол жер. А бул болсо Паттайя деген жок, башка. Башка шаар. Бул башка шаар. Тайланд. А салыштырмалуу Банкок бул. Биздин көлгө салыштырмалуу эмнеси менен айырмаланат экен? Биздин көлгө салыштырмалуу ал жак океан да, просто Индийский океан. Эмдер моюнтуп сүрөткө түшөт экен. Туздуу болуш керек. Туздуу, аябай туздуу экен. Бул сиз тааныган кишилерби? Бир туугандай эле чыксызбы сүрөткө? Досторум, досторум бар, жанымда бир эки чөө. Калган кишилерди тааныбайсың. Ал жактан даже мындай орустарды да аябай аз көрдүм да, эмнегедир. Мындай орус тилдүү элдерди такыр кезиктиришип бүт эле кыргызча сүйлөйт экендер эмеспи? Ошо кыргызча эле экен. Кышында сөз көчө жылуу жайга эс алып кеткендер аябаганда көп да. Анан Тайландта кандай экен? Кандай тосуп алышты? Дайвингке түшүп турсуңор, ошол жөнүндө өзү көчө кандай сезимдер болду? Түшүп болдуңузбу же эмне болду? Мен мага жакты тескерисинче. Мен кайра түшкүм келип жүрөт. Биринчи жолу түштүңүзбү? Ооба, биринчи жолу. Татаал экенби? Эми бар өзүнүн кичине эмелери бар. 19 миң жолу кулаадым дебиз. Бирок оңой эле экен. Бирок жакшы да негизинен. Анан бирок чет өлкөгө, башка мамлекеттерге барып эс алып келген мындай жакшы экен да. Аякка мындай өзүң өлкөңдү же бир эмелериңди салыштырат экенсиң да баары бир. Анан мындай аң сезим, ой жүгүртүүнүн кичине өзү өзгөрөт экен да. Жок. Бизде да ушундай болуш керек деген дурус. Ооба, туура айтасыз. Менталитет башка, анткени элдин жүрүм туруму башка, аң сезимге пайдасын тийгизет. Бирок баягы биздин организмибиз өзүбүздүн мезгилге, өзүбүздүн аба ырайыбызга көнгөн да, анан кышындасы муздак абадан жылуу жакка кетип калганда бир ден соолукка зыян тийгизбейт экен да? Оору соору болгон жокпу же балким ыңгайсыздыктар ден соолукка кабыл калган жокпу? Негизи былтыр ТЭЦ жарылып кеткен учурда биз ошол жакта болчубуз да. Биз бардыгандан эртеси күнү ушундай болду, ушундай бул жакта катуу, аябай катуу суук болчу, бир -28 ушундай эле. Анан бүтү жылуу кийинип, калың кийинип алып туруп барсак эле аяк +35 экен градусу. Мындай жай саратан экен. Жүдөдүк, барган күнү бир саатты, эки саатта жүдөдүк. Анан дароо эле көнүп кеттик. Эми саат менен айырмачылык бар экен. Анан үмүтсүз багы 9 сааттык жол экен самолет менен, бирок кыштан барып жайга түшүп калат экен. Мага жакты, бир эч кандай мындай ден соолугума бир эч кандай коркунуч болгон жок, же болбосо мага тескерисинче жакты. Мындай мен өзүм негизи мындай кандай десем бир мындай чыдамкайлык жактарым эмерээк, кичине күчтүүрөөк деп коеюн. Сонун туура айтасыз. Кайсыл мамлекеттерге дагы барсам деген бир ойлор бар? Быйыл кудай буюрса Дубайга бир барып келишим керек. Быйыл кыш айы. Ошол жака путевка алынганы буюрса. Сонун. Өткөн Өктөм мырза, азыр ырдап бересизби бизге? Анда жаңы жылыңыз менен Дубайга болгон сапарыңыз жакшы болсун. Рахмат. Бардык көрөрман силерге да буюрсун. Өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтып тургандай эле сапарыңыз байсалдуу болсун. Ой, рахмат. Кайсылдарды тартасыз? Казак кызы Лейла деген жаңы жазганбыз. Төрүбүз көрүп бериңиз, анда чоң рахмат сизге келиңиз. Ооба, кандай учур болбосун, кышкы эс алууну мыкты деңгээлде өткөрүү маанайга тийишелүү жакшы бир деңгээлде өткөрүү аябаганда бир зор көрүнүш болуш керек. Анткени кышында барып жылуу жерге барып эс алып келүү дагы бир аң сезимге сөзсүз түрдө тиешесин алып келет. Азыр сиздерге Сапар Өктөмүлов жакшы бир чыгармаларын аткарып бермекчи. Анда алдыңкы карай алдыңкы мүнөттөрдө жакшы музыкалык чыгарманы угабыз дагы Өктөм Сапар уулу Лейла аттуу чыгармасын аткаргандан соң биз кышкы эс алууга кайра кайтылып келебиз. Baby.
жайлылы.